Ушинтип күндөр ай өтөбү, кумарым сенден ай тарабай. Ушинтип күндөр өтөбү, кумарым сенден ай, кумарым сенден эй тарабай. Эпсей баспагын күзгүдөй тунук булакаң, топурак уштап чачпагын, кумурска мындай жылмайып кеткен кезекте булгайып келе колуңдай сымчылы колуңдай жылмайып. Урматтуу көрөрмандар, бул апалар Ноокат районунан келишиптир. Карасаңыздар, биздин энелерибиз аябай кандай сулуу. Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу биздин Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү. Бүгүн Ош шаарында өзгөчө салтанат майрам. Эгемендүүлүк алганыбызга 32 жылдыгына карата Ош шаарыбызда мына ушундай жармарке өтүп жатат. Бүгүнкү күндө «Ош берекеси» аталышындагы жармарке. Анда эмесе, дал ушул жармарке тууралуу маалымат берели, чогуу биргеликте тамаша кылалы. Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда. Анда эмесе, кунт коюп туруңуздар, баштадык. Эл аябай кандай көп, мына ушундай көрдүңүздөр да. Кээ бир жолдор тосулуп, элдер жөө жүрүп, жөө жүрүш кылып, мынандай шаарды көрккө бөлөп жаткан учур. Алгачкы эле могул жактан баштайлы. Биздин туш, курак, аябай кандай сонун жашалгаларды жасап, апаларыбыз жармаркеге коюшуптур. Саламатсыздарбы, эне, жакшысыздарбы? Кайсы жерден алып келдиңиздер? Чоң Алай районунан алып келдиңиздер. Сатка койдуңуздарбы, саттыңыздарбы? Аябай кандай сонун кооз экен, көрдүңүздөрбү? Кийинки курактарды да көрөлү. Бул жак жалаң эле Чоң Алайдыкы окшойт. Чоң Алайым гүл жайнаган жашыл жер, Чоң Алайым бийик тоолуу асыл жер, Ленин чоку багындырып дүйнөнү, бүт ааламга атак даңкы жеткен жер дейт. Мына ушундай аталыштагы ыр менен белгилүү болгон Чоң Алайдын жерин даңктаган курактар өзгөчө жасалгаларын атайын жармаркеге коюшуптур. Мына Ош шаарыбыздын тургуну десек болот. Кайсы жерден келдиңиз? Чоң Алайды баардык жерин кыдырып келгем менчи. Майрамыңыздар менен жалпыңыздарды! Бирге болсун сиздердин дагы майрамыңар менен. Ушу заманыбыз тынч болсун, элибизде тынччылык болсун. Айтканыңыз келсин, эже. Жалпы ушул жармаркенин катышуучулары жана ошондой эле көрөрмандары. Урматтуу көрөрмандар, кийинки жармаркеге дагы өтөлү. Бул жакта эр токум токумдар экен. Эр элер, мына караңыздарчы, баасынан бери жазып коюптур. Өзгөн районуна таандык экен. Терилет. Курама. Булардын дагы кеми барбы мындан? 25 000 экен мына. Мына курама. Мына өзгөчө экен, көрдүңүздөр. Ата мурас. Өзүңүз ата мурас кылып жүрөт экенсиз да. Майрамыңыз менен, аба, ийгиликтер болсун. Тез Жарыя каналы. Бул жак, ооба, албетте, азыр минуталардан соң чыгарабыз. Бул жакта Өзгөн районунан келген замандаштарыбыз экен. Майрамыңыздар менен, апа! Рахмат. Сонун сонун курактарды, сонун сонун жашалгаларды алып жүрсүздөр го. Жалаң термеден жайнамаз жасадык, ат жабуу курдун комплектиси менен. Өзгөн районунун Чаңгет айылынан келдик. Чаңгет айылынан. Өзгөн районунун Чаңгек айылынан келишиптир. Мына ар кандай курактарды алып келишиптир, көрдүңүздөрбү? Жашалгасы сонун экен. Мына апаларыбыз дагы бул жакта олтурушат. Майрамыңыздар менен жалпыңыздар! Эл ичинде баргон эчен чеберлер, өнөр менен жанын багып келгендер. Айта берсек, анын баары сөз көп. Сөзүн таштап, андан көрө өзүн өктөп, бүгүн баардыгыбыз кол өнөрчүлүктүн баардык түрүнө даярдап келдик. Ушул тургандардын баардыгы улуулардын сыймыгы. Биз көпүрө болуп, урпактарга өткөрүп берели деген ниетте ишин улап келе атабыз. Кол өнөрчүлүк. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөрбү, мына ушундай апаларыбыз, аталарыбыз даңктап бизге каада салтты, үрп адатты, мына ушундай улуттук салт санааларды муундан муунга өткөрүп келе жатат. Демек, кыргыздын улуту эч качан өчпөйт, дайыма уланып келе берет деп, биз болсо алдыга карай улантабыз. Кыргыз элим, кыргыз жерим, кутмандуу Ошотоку жердештерим, мен силер үчүн мына ырды арнайм. Күйкүлүп жаткан шилберде көп көрүп тепсей баспагын, күзгүдөй тунук булакаңай топурак уштап чачпагын, кумурска майда экен деп тебелеп аны жанчпагын, чабалга чоңду көрсөтпөң, ай, чын эле сага айтарым. Балли, балли. Аягын мукам мүндөрдү, өзгөчө курбум аягына элжиреп сен деп жүргөндө, карыңа яшты карабай кан жаны менен сүйгөндө, өнөкөт кылба жашыңан, ай, орунсуз кабак түйгөндө, өнөкөт кылба жашыңан, ай, орунсуз кабак түйгөндө. Көп жаша, көп жаша. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөрбү, кыргыз эли ырга бай, сөзгө бай, баатыр эл. Өзгөчө апабызга рахмат, майрамыңыз менен. Рахмат. Мен баатыр энемин, алты уул, жети кыздын энесимин. Мен балдарым, кыздарым нартур эмес, кыргыз элине жарактуу жаштар болуп чоңоюшкан, ар бири өз убагында. Рахмат, эч нерсе. Экен, мынакей, көрдүңүздөрбү, кол өнөрчүлүк. Өзгөн району, Казыбек Курманбеков мектеби, Эшиева Турсунай, 35 жылдык стажы менен технолог мугалим. Мен ошо технолог мугалимди кесибимде ушу жаштарга таар согууну, шырдак жасоону жана ий кийирип, өрмөк өргөндөрдү үйрөтүп келем. Ушундан баштап мен жаштарга ушу өзүбүздүн улуттук сыймыгыбызды урматтап, кадырлап, улантып кетет деген ойдомун. Майрамыңыздар менен! Урматтуу кыргызстандык мекендештер, баардыгыңыздарды бүгүнкү эгемендик майрамы менен куттуктайбыз. Биз Чаң айыл өкмөтүнүн атынан өстүрүү айымдары кол өнөрчүлүк бирикмесинин мүчөлөрү баардыгыңызга салам жолдойбуз. Дайыма улуттук көрөнгөнү соолутпай, улуу энелерибиздин кол өнөрчүлүктөрүн сактоого аракеттенебиз, жаш урпактарга өткөрүүгө аракет кылып атабыз. Булар бизде азыркы мезгилде унутулуп кетип атат, буларды жаңыртууда аракет кылып атабыз. Мына. Түркүн түстөгү болгон жайнабаз, дасторкон, туштар, атайын бийиктикте илинген килемчелерди тар согуу кылып, аябагандай сонун кылып, бул апабыз мыкты деңгээлде жасайт экен, мына, көрдүңүздөрбү. Катышып атабыз. Ийгиликтер болсун, апа. Көп көп жакшылыктарды жашап, мыкты Кыргызстанга салымыңызды кошуп жүрө бериңиз. Дагы бир ирет майрамыңыздар менен! Майрамыңыздар кут болсун! Силерге дагы чоң ийгилик каалайм. Дагы ушундай жакшы жаңылыктарды элге жайылтып беришиңерге тилектешпиз. Тез жарыя каналы, сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик жарала берсин, чоң ыраазычылык. Урматтуу көрөрмандар, бул жакта апаларыбызды дагы, шайыр апаларыбызды өзгөчө тарталы. Караңыздарчы, килем согуп жаткан учур экен. Саламатсыздарбы, апа? Кандай, балам? Жакшысызбы? Шүгүр, Аллага шүгүр, жакшы. Кыргызстаныбызда ар бир күнү майрам болсун. Кыргызстаныма тынчтыкты, ушу көп элдин катарында токчулукту, молчулукту тилейм. Ар бир күнүбүз майрам болсун. Майрамыңыздар менен! Рахмат. Силердин эми ушу Тез жарыя каналыга ийгилик каалайбыз, омурлуу болгула. Көрөрмандар, бул апалар Ноокат районунан келишиптир. Карасаңыздар, биздин энелерибиз аябагандай сулуу. Мына, бейишт энелердин таманасында дейт. Салам жолдоп койсоңуздар болот жалпы Кыргызстанга майрамыңыздар менен. Майрамыңыздар менен! Эгемендүүлүк майрам болсун, ийгиликтер. Куттуу болсун сиздерге дагы. Бул апаларыбыздын эмгектерин көрсөңүздөр болот. Мына эмгектер апаларыбызга таандык, көрдүңүздөрбү? Бул өзгөчө нанды дагы карасаңыздар, аябай ширин болсо керек. Насирдин Исановго 80 жыл деп жасашыптыр. Мына өзгөчө эгемендүүлүккө карата мына нанды деле жөн койбостон сонун кылып жасап коюшту. Саламатсызбы, апа? Саламатчылык. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен. Апшыр ата, мейман күткөн салкын жайым, агымы жайда тынбайт элдин дайым. Көңүлдү көкөлөтүп черди жазган, көркүңө көрк кошулсун жылдар сайын. Тоолорум бийик бийик тирелишкен, оргуштап таш боорунан суусу түшкөн, шаркыратмаң адамзатын таң калтырган. Ысык салам Апшыр ата жергесинен. Чоң салам. Апаларыбызга ыраазычылык айтабыз. Биз болсо уланталы. Бул жакта болсо Насырдин Исановдун сүрөтү портрет кылынып, атайын килемчеге түшүрүлгөн. Карасаңыздар, укмуш, аябагандай көрктүү кылып түшүрүлгөн. Буну менин билишимче, Баткенде өткөндө жарыя кылып чыгарганбыз. Ушул абабыздын эмгектерин 80 жаштан өтүп калган абабыз тартып чыгарган. Азыр дагы ушундай килемдерди токуп турган учуру. Аман болуңуз дейли, эмгектерин карасаңыздар болот. Ал эми Насирдин Исановго 80 жыл толуп турат. Мына өзгөчө кыргыз эли бүгүн аябагандай сонун кылып майрамдап жаткан учур. Караңыздарчы, могул Кара Кулжаныкын элинин эмгектери. Саламатсыздарбы? Өзгөчө бул жакта съемка тартып атышыптыр, тоскоол болбойлу, бирок бул жактарды дагы тарта кетели. Саламатсыздарбы, апа? Майрамыңыздар менен, рахмат. Урматтуу көрөрмандар, бул район өзгөчө район. Ырдын пири Рыспай атабыз чыккан жерден. Карасаңыздар, шиңгил шиңгир ырларды. Бул жерге келгенде ыр менен тосуп алышат өзгөчө. Дилиң тазарат. Э, баракелде. Көңүлүң менден ай бар бекен, көрүүгө жаның ай зар бекен. Көңүлдү ойнобай жүргө, көңктүн ичиң айтар бекен. Көңүлдү ойноп жүргө, көңктүн ичиң ау, көңктүн ичиң айтар бекен. Колундун ичиң ай карагай, ойносок күлсөк ай аралай. Ушинтип күндөр ай өттөбү, кумарым сенден ай тарабай. Ушинтип күндөр өтөбү, кумарым сенден ай, кумарым сенден эй тарабай. Суусу эле болсоң ай мүрөктүн, сулусу болсоң ай жүрөктүн. Суктантып жүрүп сусаттың, суусунун кандырчы ай жүрөктүн. Суктантып жүрүп сусаттың, мокумун кандырчы ай, суусунун кандырчы ай жүрөктүн. Мынакей, аябагандай сонун аткаруу кылып берди. Кара Кулжа элине рахмат. Майрамыңыздар менен. Рахмат, рахмат. Майрамыңыздар менен, баардыгын майрам менен куттуктайбыз биз дагы. Кыргыз эли өңсүн, өссүн, өнүксүн. Сиздер да өнүп өсүңүздөр, Кыргызстан жергеси гүлдөсүн. Биз болсо кийинки жармаркелерге өтөлү. Кара Кулжа районунун дагы бир эмгектери. Мына караңыздарчы. Алайку жергесинен келишиптир. Өзгөчө. Караңыздарчы, укмуш. Могу жашалгаларды көрүңүздөрчү. Терилерди, өзгөчө курактарды, аркандар, жиптерди караңыздарчы. Мыкты, сонун. Байкем дагы ырдап берем деп жатабы? Жок. А, апабыз ырдайбы? Кара Кулжа элинин баардыгы ырдайт, өзү кыргыз эли баардыгы. Ай жыр кылды, балалык менден ай ырдалды. Өмүрү кыскаң жол узун, өткөрбөйлү чаң кырдалды. Кеткен кезекте булгайып, келе колуңдай, сунча колуңдай жылмайып. Кеткен кезекте булгайып, келе колуңдай, сунча колуңдай жылмайып. Бул жак болсо Алай районунан келген мекендештерибиз жармаркенге Катышып жатышат. Мына караңыздарчы, укмуштуудай моундай бутка кийчү тапчикелерди атайын белге такчу, моюнга такчу, могул жерге атайын сумкаларды, кичинекей капчыктарды жасап келишиптир. Укмуш. Жок, ал эмнеге? Баардыгын колго жасашыптыр. Мына дорожкаларды көрдүңүздөрбү? Могул жактардагы өзгөчө сонун, укмуш, таза продукция деп мынаны айтат. Мына өндүрүш, таза өндүрүш. Өзүбүздүн Кыргызстанда мына ушундай өнүгүү болуп жатканда өзүбүздүн чыгарылыштарды колдойлу. Майрамыңыздар менен, эже, жалпыңыздарды. Ушундай, көрдүңүздөрбү, бул жакта жармаркеге аябагандай сонун масы, өтүк, моундай калоштор дагы коюлган. Бул калоштор канчадан? Калоштор 400 сом, 200 сом. Саттыңыздарбы? Базар болдубу? Майрамыңыздар менен сиздердин дагы. Рахмат. Көрдүңүздөрбү, укмуш. Бул жактан дагы көрө кетели. Бул жакта дагы аябагандай сонун жашалгалар экен. Мына укмуш жашалгалар. Бул жакта дагы кыргыздын аябагандай сонун, көбү сатылып кетиптир дейт. Жакшы эле болдубу каржы жагынан? Мына укмуш жашалгалар. Көрөрмандар, көрдүңүздөрбү, бул жакта укмуш сүрөттөр тартылган. Мына гүлдүн, могу кыздын, эми бул кыз жигиттин өзгөчө сүрөттөрү. Бул мейкин Кыргызстандын жашаган тоолуу аймагы тартылган. Өзгөчө түркүн түстөгү куш жана ошондой эле бугу эненин, аксакал карыянын ар түрдүү жаратылыштагы кооздуктарды сүрөттөргө чагылдырылып тартылган. Көрдүңүздөрбү, укмуш. Бул да болсо кыргыз кызынын колунан жаралган эмгектери. Баалап койсоңуздар болот. Жармаркеде турган чагы. Кыргыздын накта колдонуп келген бычактары өзгөчө жасалган. Көрсөңүздөр болот. Топостун аркардын мүйүзүнө. Аркардын мүйүзүнө дейт. Мына көрдүңүздөрбү? Укмуш. Өзүңүз жасагансыз. Топоздун мүйүзүнөн, аркардын мүйүзүнөн жасайбыз. Топоздун, аркардын мүйүзүнөн жасайбыз дейт, өзгөчө. Сийиктин мүйүзүнөн өзгөчө бычактар. Эмгектериңиз баалуу экен. Жакшы сатыңыз. Майрамыңыз менен. Бул жакта болсо дагы, бул жакта дагы шаймандар колдонулуучу. Зор материал. Көрдүңүздөрбү? Бул тешеби? Тешеңиз канчадан? 500 сом, 300 сом. 500 сом, 300 сомбу? Кетмендерчи? Кетмен 400 сом, 300 сом. Төөнүн орнаментин түшүрүп коюптур, мына караңыздарчы. О, мыкты уста жасаган окшойт. Карон да. Төөкөнү билдик, ошо төө деп атпаймынбы? Жипек жолу. Азаматсыздар, мыкты. Өкө жана мүйүзгө оймо түшүрүүчү кол өнөрчү дейт. Караңыздарчы, укмушту. Бул жакта өзгөчө мына айбалта деп коет беле. Жана тамашалуу кылып орус менен жүрсөң айбалтаңды ала жүр дейт го. Көрүңүздөрбү? Тамаша албетте. Мына бычакты караңыздарчы. Охо, укмуш экен. Канжарды. Охо, салмактуулугун оор экен. Ой, ой. 30 миңби? Көрдүңүздөрбү? Бул Бишкек шаарынан алынып келиптир, э? Бишкекте жасалган да? Бишкектен келдиңиздер да, э? Мына укмуш, көрдүңүздөрбү? Жаны, жебени караңыздарчы мына. Бул жанагы Курман Жандатка энебиздин киносунда тартылганда көргөнүңүздөр да. Камчыбектин алдына келип сайлат го жана. Чак этип сайылганда баяндап айтылат го. Ошол. Билбегендер үчүн, а билгендер сразу эле билет да. Мына бул жаа, көрдүңүздөр, укмуш. Бул кайсы көчө мынау? Өзгөчө экен, караңыздарчы мынаны. Охо, укмуш. Мына айбалтаны караңыздар, бул жакта да. А бул оймо чийме менен түшүрүлгөн. Жана Курманжан датка энебиз деп бекеринен айтпадым, анткени биздин мамлекеттүүлүгүбүздү өркүндөтүп, эгемендүүлүгүбүздү алганы жана ошондой эле ушундай сакталып келе жаткандыгына чоң салым кошкон энебиздин, мына караңыздарчы, сүрөтү өзгөчө жасалып түшүрүлүптүр. Аябай кандай сүрдүү көрүнүп турат, караңыздарчы, укмуш. Бирок Курманжан датка энебиз анчейин сүрөткө түшкөн эмес. Ошол учурда орус бийлигинин айрым бийликтегилерин сыйлап, сый урматында гана бир эки гана сүрөткө түшпөсө. Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар. Жалпыңыздарга Ош мэриясына чейинки Ош шаарыбыздагы Ош берекеси аттуу жармаркени толук сиздерге тартып чыгарганга аракет кылдым. Андыктан биздин каналды колдоп, коштоп коюңуздар. Ош шаарындагы өнүгүп жаткан жана ошондой эле жаңы ачылып жаткан нерселердин баардык кереметтерди тартып чыгарганга аракет кылып жатабыз. Тез Жарыя каналы буюрса сиздер менен, эл менен. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Майрамдык күнүңүздөр көңүлдүү улансын, эгемендүүлүгүбүз кут болсун. Дайыма Кыргызстан өнүксүн. Биримдикте, бийиктиктерде бололу. Ассалому алейкум.